Алейкум. Ассалам алейкум, жамаат, мигранттар жана такси иштегендер, доставкада жүргөндөр. Силерден өтүнүп суранат элем. Насвай менен тоссо, насвайды подстава кылып, кечээ ушундай учур болду, ушундай история болду, ушундай ситуация болуп калды. Тосуп туруп, сен насвайың запрещенный экен, түрмөгө сажать этебиз, туда сюда деп разводить этебиз деген жеринен водитель чалат. Мен водительге айтам: коркпой чалып, горячий линияга, телефон доверияга, МВДга чалыш керек. Ушул учурда криминалисттерди чакыргыла, понятойлорду чакыргыла деп, өзүңөрдүн укугуңарга өзүңөр камкор болгула, өзүңөрдүн укугуңарды бербегиле, коркпогула и взятка бербегиле. Взятка берген учуруңарда сразу силерди оформить этип коюшу мүмкүн. Должностное лицо, дача взятки должностному лицу. Ошого жол бербегиле, ошону өзүңөргө бекем болгула. Насвай деген операция болуп атат буларда. Ошо насвай операциясынан ыктыят болгула. И насвай операция деп эме, насвайды неме кылса, сразу, незамедлительно телефон доверия менен горячий линияларга чалгыла. Обязательно чалып, өзүңөрдүн немеңерди, укугуңарды коргогула. Бул нерселерди посольствого да жеткизиш керек, айтыш керек, чтобы милициялар уже настолько бесстрашно и без никакого боязни кылып атышат мындай нерселерди. Так что, жигиттер, өзүбүзгө тың болобуз, жакшы жүргүлө.